Тико менен Дэу Лабону күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө мына эми кезек дагы ушул автоунааларга келди. Бүгүн 16 август 2020 жыл, апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Видеолорубузга класс басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Могу Тикодон баштай берейин анда. Люкс комплектацияда, 1996 жылы чыгарылган, коробка автомат, ээсинин байланыш номери 554 54 10 10. Сырткы көрүнүшү да жакшы. Мына салонда көрсөтөйүн, салону да жакшы, коробкасы могу өзгөчөлөнүп турат. Матиздин мынандай рычаг коробкалары коюлуп турат. Баасы 130 миң сом деп атат. Тико 1996 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номери, коробка механика. Лонжерон стойкалар кандай? Орточо жасалган экен да анда. Баасы 70 миң сом деп атат, айтылыш баасы. Тико 1994, коробка механика, ээсинин байланыш номери 772 42 78 78. Айтылыш баасы 60 миң сом. Дэу Тико 1997, коробка механика, ээсинин байланыш номери 557 17 40 85. Мында баасы 60 миң сом деп атат. Салонун көрсөтүп коеюн. Кийинки бул жактагы Тикону көрөлү. Салам алейкум, канча деп атасыңар? 75 сурап атабыз. 75 жылы? 95. 91 5, а? 95. 95 жылкы Тико. 1000 жылын айттык. Мына ээсинин байланыш номери 770 16 81 70. Лонжерон стойкалар кандай? Бир жагы жасалган дейт. 75 миң сом. Мына жерде дагы бир Тико, сырткы көрүнүшүнөн эле көрүп турганыңыздардай, мындай жакшы кой коюп турат. Кызыл корозго окшоп. Төрттөн көрө тең ушундай жайкы куюлган дисктерде. 2000 жылы чыгарылган, коробка механика, могу лобовой айнегинде жарака кеткен жери бар экен. Баасы 135 миң сом. Ээсинин байланыш номери 558 50 96 96. Салону. Тико 1996, баасы 100 миң сом. Телефон номер канча? 779 66 74 04. Тико 1996, коробка механика, ээсинин байланыш номери. Айтылыш баасы 110 миң сом. Жабы окшойт, а? Салонда көрсөткөнчө кетейли. Кызыл мындай обшивкаланыптыр, кожа менен. Отуруштары дагы чехол кожа. Тико дагы бир люкс комплектацияда, маалымат кагазы жок, азыр ээсинен озека сурап билип берем. Жылы канча? 1997, коробка автомат, Матиздин рычагы коюлуптур, а? Рычаг переключателя. Так, баасы 100 канча? 90 миң сом, а? Жакшы. Коробка моторлору жакшы элеби? Мотор кичине түтөп калган. Мотор кичине түтөп атат дейт. Лонжерон стойкаларчы? Жакшы. Лонжерон, стойкалар жакшы. Так, телефон номериңиз? 556. 556. 13. 13. 15. 15. 10. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, калган, көрсөтүлбөй калган, сурап билбей калган Тиколор дагы ушунча көп. Арасынан дагы арзаныраак чыгып калышы мүмкүн. Бирок кичине багыттап айта кетейин, урматтуу көрүүчүлөр, арзан Тико десеңиздер, биздин жол жээгиндеги темасындагы видеобузду көрүңүздөр же болбосо Жалал Абад шаарында дагы тартылган видеолорубузда көрсөңүздөр, ошол жакта кыйла арзан айтылган Тиколор дагы бар экен. Могу Тико дагы акырында кайрылып коелу. Маалымат кагазында баасы жазылыптыр. 1996-жылы чыгарылган, коробка механика, ээсинин байланыш номери 557 75 77 93. Азыр ушуну менен азыр Лабо жака өтөбүз, ошол жактан жолугушканча. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаа базары дагы мурдагы карантинге чейинки абалына келип баштап атат. Мына байкасаңыздар, ар апта сайын унаалар толуп, көбөйүп баштап атат, катарларды мындай толуктап. Азыр могу Дэу Дамаска кайрыла берели. Салам алейкум, канча деп атасыңар? 160. 160 000 сом. Могу Дамаска кайрылалы, 1998-жылы чыгарылган. Мына ээсинин байланыш номери. Лабо нарашка бар, мына борттун ичинде жыйылып турат. 2004-жылы чыгарылган, бензин. Айтылыш баасы 230 000 сом, кеми бар дейт. Салам алейкум, канча деп атасыз? 340. Заводской каркасный тентте, дагы кабинанын үстүндө багажниги бар. Мынакей, маалымат кагазында дагы жазып койгон 340 000 сом деп. Мына телефон номери. Газда. Дэу Лабо. Бензинби же газбы? Бензин, 2005-жылы чыгарылган. Баасы канча? 260 000 сом. Нарашка барбы же жокпу? Нарашка жок экен. Кийинкиси могу Лабону да көрсөтөлү. Баасы канча деп атасыңар? 200 000 сом. Нарашка жок, а? Жок экен. Бензин, 2002-жылы чыгарылган. Телефон номери. Ушу Лабо катардын неси дагы жагат мага, машиналар жакын жакын, анан кийин мынандай тез тартканга мүмкүнчүлүк болот. Могу Лабого кайрылып берели, канча деп атасыз? 230 000 сом. Буга да ыраазычылыгын билдирип кетип атышат бул Лабонун ээси. 1998-жылы чыгарылган, бензин. Ушул биздин канал аркылуу дагы ушундай машинасын сатып же сатып алгандар болуп, ушундай ыраазычылыгын билдирип атышат. Биз дагы дайыма даярбыз ушундай жардам кылганы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биздин мынакей постоянный көрүүчүбүз дагы мына Лабо катарды жакта турган бул аке дайыма сатат, анан ушундай өзүнүн ыраазычылык сөздөрүн дагы айтып койгусу келип атат. Рахмат сизге. Жан болбой. Биздин канал аркылуу канча автоунаа саттым дедиңиз азыр? Бир 3-4 саттым карантин пайы. Мынакей көрдүңүздөр. Дайыма биз дагы жардам кылганы дайым даярбыз. Аман болуңуз. Лабо 2008-жылы чыгарылган, мына ээсинин байланыш номери 556 02 32 05. Баасы 300 000 деп атасыз, а? Өзүм да жеке оюм, ушул Лабо катар жактагы ушул сатуучулар, алармандар дагы мындай жакшы маанай менен турушат. Аябай бул жакшынакай жылмаюу менен тосуп алып бизди дагы. Биз дагы ушундай болуп турса дайыма биз дагы кубанычтабыз. Могул Дамаста маалымат кагазы жок экен, жана ичинде ээси сүйлөшүп атат окшойт, дагы бир кардарлар менен тоскоол жаратпай эле коелук. Могул Лабого кайрылып берели. Канча деп атасыңар? 330 000. Каркас бар экен да, а? Заводской каркас бар экен. Канча болду келгенине? Кышында келди дейт. 2017-жылы чыгарылган, газ. Лабо, бул дагы заводской каркасный тентте. Канча болду келгенине? 3 күн. Лаболордо ошол 2014төн жогорку келип атабы же ага чейинкилер деле келип атабы? 2014төн жогоркусу келип калды да. 3 күн болду дейт. Эң жаңы келген автоунаалардын бири болуп атат. Кореядан 2015жылы чыгарылган, газ. Ээсинин байланыш номерин озеке дагы кайталап коеюн: 551 74 44 10. Анда жаңы келген автоунааны бир жакшылап көрсөтүп коеюн. Салону мынандай материал, кээ биркилеринде кожа болот. Отургучу. Баасын дагы бир кайталап коюңуз, канча дедиңиз эле? 380 000 кеми бар дейт. Бул жакта мына Кореянын өзүнүн баягы неме окшойт да, китепчеси окшойт да, тейлөө китепчеси. Бул дагы сизге караштуубу? Көкпү? Көктү тарттымбы же тартпадым бекен? Көрсөтүп кое берели, 2015жылы чыгарылган. Бул качан болду келгенине? Экөө бир эле болуптур. Бул да 3 күн болуптур анда келгенине. 2015, мына ээсинин байланыш номери. Буну канча деп атасыз эми? Муну 340 дедик. 340 000 сом. Баардыгы тең машина на ходу, а? Номер алып коюпсуз Кыргызстандык. Жакшы. Болду.